Бул 90 күндүк, 80-90 күндүк. Силоска 80 күндүк келет. Нарын районындагы эмгекчил айылынын фермери Бекназар Кабылов 3 жылдан бери Теңиртоо жергесине анча мүнөздүү эмес жүгөр айдайт. Быйыл элигиндеги 1 гектар жерге малга сиңимдүүлүгү мыкты соргону да эгип, өкөсүнүн түшүмү жетишерлик. Анын айтымында баарысы көнүп калган чөпкө караганда аталган өсүмдүктөрдүн аралашмасынан дарылган силос 4 түлүктү кыш бою орто семиздикте кармоого миңдин бири. Азырынча аларды чаап жыйноого керектүү техникалардын жоктугу ишти аксатууда. Менде эч кандай техникам деле жок, мындай айтканда жерим деле жок. Мен ошол азыркы биздин Нарында иштеп аткан кооперативдер менен биригип, ошол кишилердин жардамы менен, ошол кишилердин техникаларын айдатып келип, ошол техника менен эле иштеп жүрөбүз. Азыр пока өзүбүздө техника жок. Колдогу маалыматтар тастыктап тургандай, быйыл Теңиртоо аймагында тоюттук жүгөрү 106 гектарга эгилип, андан жыйналган дүң түшүм 8000 тоннага чамалаган. Айыл чарба адистердин пикирлеринде мындай көрсөткүч купулга толоорлук. Эгер ал бир жана көп жылдык чөптөргө салыштырмалуу арбында үнөмдүү да экендигин жана сугатты анча талап кылбастыгын көңүлгө түйсөк, мал кимдиктүү нарынга куп жарашчуудан. Муну өз чарбачылыгында таасын сезген Фархат Токтосунов кичи мекенди Кочкор районундагы Акжар айылына мындан 2 жыл мурун жүгөрүнүн түркиялык гибрид пионер сортун айдаган. Мээнети тек кетпей белендирген силосу кышка кең кесир жетип, багуусундагы жаныбарлары этинен түшүшпөйт. Жылдан жылга арпа буудайдын рентабельности аз болгон сайын өзүн өзү актабай баштаганынан пилотный болуп былтыр ошо айдадык элек 1 гектардан 35-40 тоннага чейин алганбыз. Аябай жакшы болду. Мисалы 5 гектар чөптүн ордуна 1 гектар жүгөр айдаса, ошо 5 гектардын бере турган чөбүнүн массасын ошо жүгөрү берет экен да. Тарых беттерин артка барактасак, кубаттуу союз мезгилинде сенажды жана силосты ар бир колхоз совхоз кенен камдап, ошого жараша 4 түлүк орто семиздигинен жакшы эмес. Эскинин баарды жаман эмес дегенде сыягы ушылыкма эми кеңири жайылтылчудан. Буга Айыл чарба министрлиги, агро бизнес борборлору жана бирикмелери абдан кызыктар. Мисалы, айыл жана мал чарбачылыгына абадай зарыл каражаттарга бай Дыйкан компаниясы нарындык дыйкандардын түшүктөрүн тең бөлүшүп, методикалык, техникалык жана башка жардамдарын берүүгө ак эткенден так этет. Биз ошо Нарын облусуна жүгөрү тоютуна өтүүнү сунуштап жатабыз. Биз үрөндү берели деп атабыз дыйкандарга. Жер семирткич керек боло турган болсо анын баарын берели деп атабыз. Булар түшүм жыйноого келгенде эгер техникалары жетишпей баратса, Дыйкан компаниясынын өзүнүн техникалары бар. Биз өзүбүздүн техникаларды чүйдөнбү каяктан болсо да алып келип туруп, ошо дыйкандардын түшүмүн жыйнап берели деп атабыз да. Сөз акырында жөнөкөй эле арифметика. Быйыл Нарын облусунда 80 000 гектар аянттын ар гектарынан 2 тоннага жакын чөп чабылган. Ал эми жүгөрү айдалганда 1 гектардан 30-40 тонна сиңимдүүлүгү мыкты силос даярдалмак. Демек, саны да, сапаты да көңүлгө төп келмек. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР Нарын.